Bugün baldar beslenmenin relief degen tüşünük menen tanışabız. Relief. Relief dep emnen aytabız? Bu jer betinin tegiz emes uçaktagı. Jer betinin tegiz emes uçaktagı. Tegiz emes uçaktagı. Relief деген сөздүн анықтамасы. Келе элестетебиз. Биз тоого чыгып баратабыз. Тоого чыгып баратабыз. Демек, тоо бирдей жок, бирдей эмес. Тоо улам бийиктеген сайын көтөрүлө баштайт. Бийиктеп, демек биз боор эки жердеги түздүктөн чыксак, улам көтөрүлгөн сайын relief өзгөрө баштайт. Биз жердин тегиз эмес участогу деп эмне айтат экенбиз? Түздүктү, жердеги тоолорду, тоолордун чокусуна чыкканда биз эмнени көрөбүз? Чокуну. Башкача айтканда, төмөндөн жогоруга көздөй өзгөргөн, же болбосо жогорудан төмөндө көздөй өзгөргөн форманы биз relief деп айтат экенбиз. Relief деген сөз кайсаптан келген? Relief, bu latın sözü, latın sözünün kırgız diline которгондо, көтөрүп жатам дегенди түшүндүрөт экен. Көтөрүп жатам дегенди түшүндүрөт. Көтөрүп жатам. Көтөрүп жатам деген сөздү кыргызчасы. Relief эми кантип пайда болот? Relief пайда болуш үчүн, relieftin пайда болуш үчүн İki proses gereken. Relief пайда болуш үчүн эки процесс керек. Биринчи процесс бул эндогендик процесс. Эндогендик. Эндоген деген бул дагы латын тилинен которгондо ички дегенди түшүндүрөт. Ички процесс. Процесс. Башкача айтканда, бул качан пайда болот экен? Жер титирегенде тоолор өзгөрүп relief пайда болот экен. Титирегенде вулкан атырылганда. Вулкан атырылганда дагы тоолор пайда болот экен. Reliefтин дагы пайда болушу экинчи бир процесси бул экзогендик процесс. Экзогендик процесс. Экзогендик процесс бул тышкы процесс. Тышкы күчтөрдүн натыйжасында тышкы күчтөр пайда болгон процесс болуп эсептелет. Буга эмне кирет экен? Буга жаан-чачын жааганда тоолор талкаланышы мүмкүн экен. Дагы качан тоолор талкаланат? Шамал болгондо. Шамал болгондо тоолор талкаланат экен. Мына relief пайда болуш үчүн эки процесс эндогендик жана экзогендик. Эндогендик ички процесс, экзогендик тышкы процесс. Азыр төмөнкү сүрөткө көңүл бөлөбүз. Relief бул сүрөттөр relieftin формалары. Relieftin dağı forması болот экен. Birinci relieftin forması bu toğlor. Toğlor. Toğlordu karasanar söz süstürdü oydumdarı oydumu dön sözü жана маякта чокусу. Мына тоолордун негизги формалары ойдумдары, дөңсөлөрү жана чокулары. Бул тоонун формасы. Экинчи релефтин формасы бул чокулар. Демек жер шарындагы эң бийик чоку Гималай тоосундагы Эверест чокусу
Бул рельефтин дагы бир формасы болуп эсептелет экен. Бул дагы тоо, бирок бул чокпу рельефтин өзүнчө формасы болуп эсептелет. Рельефтин андан кийинки формасы бул түздүктөр. Түздүктөр. Бул рельефтин негизги формасы бул жерде рельеф түз болуп эсептелет экен дагы бөксө тоолор менен. Бул жерде болсо бөксө тоолор. Бул чуңкурлар турат экен. Рельефтин дагы кийинки формасы бул чуңкурлар. Жолусу чуңкурлар дейбиз. Дагы биз эгерде рельефтин чоң формасы болсо бул ойдумдар. Ойдумдар. Алар кайсыл жерде жайгашат? Тоонун этектеринде жолусу эки тоонун ортосунда чуңкурлар жана ойдумдар жайгашат экен. Рельеф дагы төмөнкүдөй болуп көрүнөт экен. Рельефтин дагы бөлүнүшү биринчи размери боюнча рельеф бөлүнөт экен. Кандай болуп көрүнөт экен? Эң чоң рельеф бул материк. Материк. Андан кийинки чоң рельеф. Чоң рельеф деп биз тоо системаларын айтабыз. Тоо системасы, мисалы үчүн Гималай тоо системасы. Гималай. Жана кичине. Кичине рельеф. Bu misal şun bizden Kırgızstan'ın ayantının relefi. Kırgızstan'da bir isip oldu. Bu geçme. İkinci bölünüşü boyunca dolar caralışı cana payda oluşu boyunca bölünüldü. Caralışı ce payda oluşu boyunca. Payda oluşu boyunca. Буларга кайсылар кирет жаралышы боюнча? Биз тектоникалык башкача айтканда жер титирегенде пайда болгон вулкандар, атырылганда пайда болгон рельеф болуп эсептелет экен. Үчүнчү рельефтин бөлүнүшү жашы боюнча. Жашы боюнча рельеф бөлүнөт экен. Кандай болуп рельеф жашы боюнча эмес? Мисалы үчүн Урал тоосу бул байыркы тоо болуп эсептелет, ал эми Гималай тоосу азыркы жаш тоо болуп эсептелет. Төртүнчү формасы боюнча. Формасы боюнча. Башкача айтканда, эгерде бул жерге тоону тартса, дөңсө жерлери бул антиклинал, ал эми орки жердеги чуңкур болсо синклинал. Формасы боюнча дөңсө жерлерде антиклинал дейт экенбиз, ал эми чуңкур жерлерде болсо синклинал деп айтат экенбиз. Мына бүгүн достор, рельефтин формалары боюнча маалымат алдык.